Мен бир 12 мамлекетке барып келдим. Ошол жерде мен аябай сыймыктанам. Кыргыз, жөнөкөй эле кыргыз барып, Нью Йоркко барганда, ООНго барганда, Америкадан 45 мамлекет катышып, ошо төрүндө мени отургузуп, кулагыма наушник сайып, «Батакөй» деп жазып коюптур мени. Анан фамилиямды жазып, анан ак чапаны менен, кемсели менен отуруп, аягында модератор келип, англичан экен: «Сизге баарына 3 мүнөттөн беребиз, чоң докладдарга 5 мүнөттөн беребиз. Биздин убактыбыз мүнөт бүткөндө жабылат», — деди. «Сизге канча берейин?» — деди. «Сизге 3 мүнөт берсек болобу?» — деди. А мен айттым: «О», — деп, мен асманга чыкканча 3 мүнөт болот. Анан аларды кайра кайрылып келгенине да 1 мүнөт болот. Анан айткан сөзүм 5 мүнөт болот дедим. «Анда 7 мүнөт кылбайлы», — 7 мүнөт мейли дедим. Ошо менен мен ошол жерден ошол кыргыз, мен өзүм айткым келбейт, бизди Кудайым колдоп, Бакайым жөлөдү го. Анан ошондо мен ошо 45 мамлекетке бата бердим да. Мына ошондо баардыгы тең котормочу бар, ар биринин кулагында жанагындай наушниктери бар, угуп, анан ушунча дымыгып калды да. Доклад жасап атканда баары бири бири менен сүйлөшүп атчу эле да. Сиз бата кылып атканда баары тең дымыгып уюп калды дейт, транска түшүп калыптыр да. Анан ошондо мен «Оомийин» деп чыктым. Анан модератор айтып атат, англичан экен, келип туруп: «Ыраазымын», — деди. Мен шыр эле келип колумду кармап, колумду өптү, анан чапанымды кармап, чапанымды жыттады. «Сиз кандай адамсыз?» — деди. «Сиздин абдан котормону которду угуп аттым», — деди. «Сөзүңүз Кудайга жакын экен», — деди. «Бирок андан дагы да сизден үн башка чыкты», — деди. «Бул үн Кудайга түз жик болгон байланыш», — деди. «Бул тилек кабыл болду», — деди да. Деп ушинтип айтты. Анан ошондо биздин департаменттин директору бар деле Кыргызстанда, фамилиясын унутуп атам. Анан ал киши келип, чуркап келди, алыстан жакшы көрүнөт экен. «Айланайын, жаке, мынакей кыргыздын ушундай улуу эл экенин, кыргыздын оозунда сөзү бар экенин, кыргыздын батасы бар экенин, жаамы журт адамзат үчүн эң керектүү улут экенин сиз көрсөтүп койбодуңузбу?» — деп кучактап, байкуш ыйлап, мага чейин берип жиберди, жашып кетти. Мына ошол жерде алыстан баягы биз баягы кыргыздын ушундай эмесине аябай сыймыктанат экенбиз да.